Саламатсыңар балдар. Кыргыз адабияты сабагыбызга кош келиптирсиңер. Бүгүнкү биздин адабият сабагыбызда Арстанбек Буйлаш уулунун Тар заман поэмасы менен таанышмакчыбыз. Анда эмесе бүгүнкү биздин сабагыбызга төмөнкүдөй максат коюп алалы. Арстанбектин Тар заманы менен толук таанышабыз балдар. Андагы берилген негизги тема менен идеясын үйрөнөбүз. Чыгарманын негизинде өзүбүзгө тарыхый маалыматтарды алабыз жана ушул чыгарманы талкуулайбыз. Кыргыз элинин оор турмушу биз үчүн чоң сабак. Элибизди сүйүүгө, мекенге кызмат кылууга тарбияланабыз. Кыргыз эли канча кылымдар жакшы күндөрдү дагы, башынан оор күндөрдү кечирген, бирок эч качан алар майышып калган эмес. Ошон үчүн кайраттуу, эрктүү, чыныгы, патриот инсандардан болуп тарбиялоого Арстанбектин ырларындагы ушундай нуктагы айтылган таалим тарбияларды өзүбүзгө алабыз деп ишенемин. Кыргыз эли бир топ аламатты оор күндөрдү башынан кечиргенин акын Арстанбек өз көзү менен көрүп буга күбө болгон. Заман кыйчалышып, кыргыз элинин башына ый, муң, кайгы түшөт. Бир жагынан Кокон хандыгы, бир жагынан Кененсары баштаган казак чабуулу, бир жагынан орус падышачылыгынын басып кириши кыргыздардын эсин эки кылган. Ага туруштук беребиз деп канчалаган кыргыз эр азаматтары каза таап кеткен. Мына ушундай оор күндөрдө көчмөн элибиздин малы чачылат, башы кетет. Ошондо Арстанбек замандын ушундай түрүн көрүп, Тар заман деген чыгармасын жараткан. Мында акын замандын оор мезгилин чебердик менен мүнөздөйт. Элдин малынан, башынан, ичип жаткан суусунан айрылганын айтып, муң канат. Арстанбек Тар заманды 1860 жылы чыгарган. Бул ырын 15-20 жылдай эл алдында үзбөй ырдап келген. Эл акындын поэмасын бир күндө бир канча кайталап ырдаса да тажабай угуп, көз жаштарын көл кылып ыйлашкан учурлары көп болгон. Айрыкча орустардын басып келерин, жакшы жердин баарын ээлеп аларын алдын ала какшап ырдаган эскерилет. Мисалы, кара жол кылар көлүңдү, коруп алар жериңди, кайсаңдар сенде чара жок, капкандай чабат белиңди. Бул ырын ошол мезгилде кыргыз уруулары бири-бирине чабышып, ынтымаксыз болгонуна кейип, аларды биригип орус аттуу баскынчыга күч болуп туруштук берели деген. Бирок биздин аттиң манаптарыбыз, бийлерибиз алдын ала орустарга жагынып, кайра аларга жол ачып берген. Балбай Баатыр баштаган кыргыздын бир дала илгери тилектүү адамдары биригип, падыша өкмөтүнө баш ийбөөгө аракет кылышат. Бирок өз ара жоолашкан кыргыз уруулары жарашып, ынтымакка келгенчекти орустар акырындап кыргыздын дыйканчылыкка жайылуу жерлерин ээлеп алышат. Ошондо Арстанбек сыздап, бээден тууган керди алды, ченчи келип жерди алды деп элдин мал мүлкү жеринен айрылганын айтып ырдаган. Арстанбектин ырлары советтик идеологияга каршы делип сындалып, эл оозуна жыйналууга тыюу салынган. Ошондуктан да анын ыры жерге таңгак кылып таңылып, кийизге оролуп бекилген эмеспи? Балдар, силер билгендей, өткөндө мен өмүрү чыгармачылыгында айтканмын. Арстанбектин ырлары бул орус падышачылыгын келгенин, алардын баягы кыргыз жерин басып алгандыгын ачык айтып ырдагандыгы үчүн Советтер Союзу мезгилинде бул туура эмес, бул деген улутчул катарында бааланып, акындын ырлары окулууга жада калса, анын атын айтууга дагы тыюу салынган. Анын атын айтуудан дагы биздин адабият ишмерлерибиз коркуп турушкан. Азыр болсо балдар, ушул Арстанбек Буйлаш уулунун ошол мезгилдин үнүн бизге ушул күнгө чейин жеткирип, ошол мезгилдеги кыргыз элинин башынан өткөргөн оор күндөрүн айткан Тар заман аттуу чыгармасы менен таанышмакчыбыз. Анда эмесе мен силерге видео роликти коюп бермекчимин. Ошол жерден Арстанбек Буйлаш уулунун Тар заман ырына көңүл коюп
Арыстанбек Қалығұлың аталарың айтқан сөз екен. Етегі жоқ, жеңі жоқ, еч кигенген еби жоқ, чапан шығат дечеле. Кейінкінің балдары тақымын деп сүйлеген, тапан шығат дечеле. Өңі сары көзі көк, орыс шығат дечеле. Ұзын чөптің барысын орып шығат дечеле. Қысқа чөптің барысын ақ орып шығат дечеле. Мың үйлігі баш болып болыш шығат дечеле. Су башында үйі бар, үй башында бейі бар, қоныш шығат дечеле. Бір-екі деп санаған қиын шығат дечеле. Атасынан баласы қиын шығат дечеле. Оң жоғой қойрық күрең ат орыстан шығат дечеле. Оң құлақ бұныс қазан қаладан шығат дечеле. Тіршіндіктің барысыңа баладан шығат дечеле. Екі башы қайқайған қайық шығат дечеле. Мейл қадыр болым деп елечегін бұлғалап зайып шығат дечеле. Ұлы суының барысы чулық болып дечеле. Кич атаның балдары анан ұлы келе болды той дечеле. Жан жуын азайып шамал болып дечелең, адамзаттың білгенің амал болды той дечеле. Қыш көбейіп жылынан жай азаят дечеле. Қарындағы жиылған май азаят дечеле. Құродоғың айдаған қой азаят дечеле. Жұрт тұрғачы көбейіп бой азаят дечеле. Бойға жеткен қыздардың баштағыдай көркі жоқ, той азаят дечеле. Қарағайдың башында чыны болады дечеле. Чыны менен жүргізген бір зымы болады дечеле. Алтайчалық жолдырдан ашмышымда сүйлешкен сыры болады дечеле. Зайып шығып жиынға чечен болады дечеле. Кейінкінің барысы бечел болады дечеле. Екі ағайын бір туған ақалышат дечеле. Айтқанынан кешенбей баталышат дечеле. Құран жатып үстінен хат жүгірет дечеле. Ошол атты көтөрүп ат жүгірет дечеле. Ушул заман қай заман, азулуға бар заман, алсыздарға зар заман, берендерге бар заман, бечараға зар заман. Ақиқаттың айтпаған тіл қысқарған тар заман. Қылсаң ішің бүтпеген күн қысқарған тар заман. Жатсаң ұйқың қанбаған түн қысқарған тар заман. Заманың келді зақымдап, тайған итпей тақымдап, жайдың күні чөп шықпай тақыр болады дечеле. Андан кейін замана анан ақыреле болды той дечеле. Арыстанбек келер заман жөнүндө төмөнкүдөй божомол айткан экен. Ошонусу чын эле туура келиптирби, көңүл буруп көрөлү. Заманың келди жакындап, тайган иттей такымдап, көч алды болор орусуң, сары журт болор конушуң. Ушул орус келгенде аштык чыгар жерди алган, ушул орус чыкканда төгөрөктү урдурган коргон болот дечеле. Карагайдын башына чыны болот дечеле, чыны менен жүгүргөн зымы болот дечеле. Чын эле байкап көргөндөй балдар, Арыстанбек келер заман жөнүндө абдан туура так баамдап ырдаган экен. Анда эми Арыстанбектин өзү көргөн заман жөнүндөгү айткан ырларын окуп көрөлү. Бул орусту карасаң, сууга салды бекетти, жасоолдор келип шарактап, жардынын жалгыз атын карактап, акча катты койнуна, насыят түштү мойнуна. Азаматтан күлкөлдү, айдап жүргөн жылкы өлдү, жорго жолдон суурулду, кайран заман куурулду. Бул жерден болсо акын ошол өзү көрүп, билип жүргөн, аралашып жүргөн карапайым калктын көргөн кыйынчылыктарын эң жакшы алаканга салгандай кылып туруп ырдап берген. Мына ушун үчүн дагы акынды карапайым эл колдоп, анын ушул тар заман ырын 15-20 жылга чейин угуп, анын уккан сайын ыйлап, ушундай бир азаптуу күндөрдөн кантип кутуларын айласын тапкан мүңкүрөгөн эл жөнүндө абдан мыкты баяндаган чыгармада балдар. Биз балдар ушул Арыстанбек Буйлашуулунун тар заман чыгармасын комуздун коштоосу менен дагы уктук. Жана мен дагы бир-эки ошол өзү көрө элек жатып алдын ала сезген жана өзү көрүп аралашкан учурдагы кыргыз элинин абалы тууралуу жазылган саптарды окуп бердим. Силер бул чыгарманын мазмуну менен толук тааныштыңар. Анда эмесе мен силерге төмөнкүдөй суроо менен кайрылайын. Жооп берүүгө аракет кылып көрөбүз. Биринчи суроо балдар. Төмөнкү саптар аркылуу акын эмне айткысы келген? Заманың келди закымдап,
тайган иттей такымдап. Ойлонуп көрөсүңөр. Кичине убакыт берем. Суроонун жообу орус падышачылыгынын кыргыз жерине басып кире баштаган учурун баяндаган экен. Силер дагы ушундай ойлоду деп мен эсептейм, балдар. Анда эмесе кийинки суроого өтөлү. Устар анын мизиндей оодарылган дүнүйө, бул саптар менен акын кайсы окуяларды айтып жатат? Анда эмесе мен силерге убакыт берем. Ооба, силер туура таптыңар. Ошол мезгилдеги карапайым кыргыз элине бир эле орус падышачылыгынын келиши эмес, өз ара уруулардын чабышы, казактар менен болгон чабыш, Кокон хандыгы ар тараптан кысып, эл болушунча эзилип турган. Ошону акын бычакты мизине отургандай сыпаттаган, балдар. Урматтуу балдар, Арстанбек Буйлашуулунун Тарзаман чыгармасы менен биз тааныштык. Андагы акындын айта турган негизги идеясын үйрөндүк, билдик. Эмесе үйгө тапшырмалуу алгыла. Үйдөн, балдар, силер, мен силерге 4 тапшырма даярдагам, бирок абдан оңой, жеңил, аткарууга кызыктуу. Биринчиси, Арстанбектин Тарзаман поэмасын окуу китептен дагы бир сыйра окуп түшүнөсүңөр. Экинчиси, өзүң жашаган азыркы замандын оң жана терс жактарын ушул акын сыяктуу түйшөлүп, кагаз бетине түшүрүп көрөсүңөр. Андан кийин үчүнчүбүз, Арстанбектин Тарзаман ырын азыркы акындардын аткаруусунда мен жана да коюп бердим, дагы бир жолу окуп, угуп кайталап коебуз. Анан чыгарма боюнча кийинки сабакка талкууга даярданып келесиңер. Эмесе кийинки сабактан көрүшкөнчө сак саламатта болгула.